Assalomu alaykum ardaqtuu zamandaşlar. Amansızdarbı? Salamatsızdarbı? Tezkavar kanalının bul çıgarılışı den soğuluk turasında bolmokçu. Biz hazır berekeli Nokat jergesine keldik. Nokatta jaŋı kompüterdik tomografiya açılıptır. Nokat rayonduk mamlekettik oorukanasında, aymaktık oorukanasında jaygaşıptır. Nokattın sentrindegi bazardın janındagı kurgavoydun jogoru kötörülüp çıkıp kelesizler dagı ikinci svetofordon oŋ tarapka burulasızlar. Mına ушул жерде Nokat rayonduk aymaktık oorukanası jaygaşkan. Rayonduk oorukanaga kele beresizler. Negizgi mına ушул ходдон кирсеңиздер да болот. Ал эми анын жанындагы чыгыш тарабындагы ушул көчө аркылуу түз экинчи ход менен барсаңыздар да болот. Эгерде сиздерде ден соолук сиздерди түйшөлтүп ооруп жаткан болсоңуздар, компьютердик томографияга түшүү керек болгон болсо, анда түз ушул жерге келсеңиздер болот. Нокат районунун эли үчүн, Кызыл Кыянын эли үчүн, наркы жагы баткен лейлектин эли үчүн Ошко Бишкекке барып убара болбой, мына ушул жерге эле келсе боло тургандыгын эске салам. Нокат райондук аймактык ооруканасы. Мен ооруканага кирип бара жатам туугандар. Бисмиллахиррахманиррахим. Бир катар компьютердик томографияны сиздерге баса белгилеп көрсөтүп коёлу. Мен бул ооруканага биринчи жолу кирип баратам. Охо! Сонун го, караңыздар, оформление. Райондук деңгээлдеги аймактык оорукананын караңыздар. Көрүнүшүн, жасалгасын, уюштуруу иштерин мына ушул жерден көрүп байкаса болот. Андыктан бул уюштуруу иштери үчүн Нокат райондук аймактык ооруканасынын жетекчилигине терең ыраазычылык билдирем жалпы сиздердин атыңыздардан. Компьютердик томографияга ушул жол менен түп-түз бара бересиздер, тээ төргө чейин барасыздар да анан солго бурулуп киресиздер. Азырынча биз менен чогуу болсоңуздар, Тескавар каналынан томографияны чогуу көрөбүз. Кантип сиздерди компьютердик томографияга тартат? Анын результаты канча убакытта чыгат? Пленкасы качан колуңуздарга тиет? Баасы канча болот? Бүт баарын билип беребиз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Сиздер түп түз эле келе бересиздер. Бурчта мына бул жерде сол тарапта төрөт үйү жайгашкан. Төрөт үйүнүн жанынан сол тарапка бурласыздар. Түз экинчи дарбаза тарапка жүрөсүздөр. Оң тарапта компьютердик томография деп жазылып турат. Ушул жерге келесиздер туугандар. Компьютердик томография. Компьютердик томография борборунун жетекчиси Болот Мырза маалымат берүүгө даяр. Азыр өзү көрсөтүп бербекчи. Биз менен чогуу болсоңуздар, азыр толук маалымат беребиз. Ушул жерге келесиздер. Компьютердик томография. Негизги жолду көрсөттүк да, экинчи жолду да биз сиздерге баса белгилеп көрсөтүп коёлу. Азыркы светофордон түз жогору чыгып келсеңиздер, мына ушул жол менен келесиздер, келип эле ушул дарбазадан киресиздер. Бул жагы мына төрөт үйү экинчи кабаты, биринчи кабаты приёмный экен. Ушул приёмный ОМП-нын жанынан сол тарапка бурулуп кире бересиздер. Компьютердик томография. Бул жерде эмнелерди тарттырса болот? Компьютердик томографияда. Баш, өпкө, моюн, бел, бөйрөк, боор, омуртка жана башка дейт. Ушундай. Баарын тарттырсаңыздар болот экен. Как раз мына Болот Мырза чыгып калды. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Болот Мырза, бир катар маалымат бериңиз. Микрофон сизде болсун, жакыныраак кармап алыңыз. Иштериңиз жакшыбы? Рахмат, жакшы, Кудайга шүгүр. Иштер жакшы болуп атат. Канча убакыт болгон негизи ачылганыңыздарга бул томографиянын? Ачылганыбызга көп болбоду. Ошол бир жарым айдан өтүп калды. Бир жарым айдан өтүп калды. Эми пробный иштеп атабыз, азыр эми уже лицензиябыз, документациябыз бүтүп, уже официальный иштегенге өтүп атабыз уже. Өттүңүздөр. Аябай жакшы. Райондун борборунда, райондун деңгээлиндеги борбордук ооруканада ушундай томографиянын ачылганы эл үчүн аябай жакшы болуптур да? Ооба. Бул эми бул райондун уровенинде башка томография жок болчу. Бизге биринчи жолу келип атат. Бул компьютердик томография бул Япониядан алып келгенбиз. Япониянын эмесе инженерлери иштеп чыккан. Акыркы технология. Акыркы технология десек болот. Мультистресс деп коет. Себеби биздин аппарат 1 сантиметрди 0,6 миллиметрге чейин майдалап бергенде ошондо эч кандай бир мындай кандай десем клеточный уровенде биздин
Tartıp beret, körsötüp beret. Tartıp körgöz bergenge, eme aparatıbız ушундай. Аябай жакшы. Бир катар кирип көрүп чыгалы, тааныштырасызбы? Албетте, келиңиздер. Жүрүңүз, пациенттер барбы азыр? Оо, оо, бар. Кана бисмиллахиррахманиррахим. Жүрөлү. Кирип баратабыз. Бул жерде мына пациенттер да бар экен. Саламатсыздарбы? Кандай жаштарбы? Иштериңиздер жакшыбы? Так, аягына киребиз. Бул жак биздин окошко эмес, кассабыз. А, касса ушул жакта да? Оо. Анан бул жак аппаратныйбыз. А бул жак болсо биздин врачебный операторскийбиз. Операторский. Бисмиллахиррахманиррахим. Ушул жака кирет экенбиз. Ооба. Аа, бул жактан тартат турбайбы, а? Ооба. Ушул жакта отуруп алып. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Жаксызбы? Иштериңиз жакшыбы? Так. Тиги жакта пациент уже аппаратта экен, а? Уже пациент өзү уже аппаратта жатат. Ал эмнесин тарттырып атат? Кайсы органын? Органы өпкөсүн. Өпкөсүнбү? Как раз баягы пневмонияга, а? Ооба, пневмонияга. Жакшы. Тиги жака да кирип көрсөк болобу? Азыр эми тартасызбы же тартып атасызбы? Уруксат берсеңиз. Эми тартам, тарт элекмин. Азыр уруксат кирип чыгып сүйлөшүп келсеңиз эле. Так, жүрүңүзчү бир катар кирип, пациент жака да кирип көрүп чыгалы. Бир катар. Бул жагы негизи чоң аппаратный экен да? Бисмиллахиррахманиррахим. Бул агабыз эми жатыптыр да? Ооба. Так, жакшы. Ушул чоң аппарат экен да, буну Япониядан алып келдик деп атасыздарбы? Ооба, бул аппарат Япониядан келди. 2015 жылкы аппарат. Бирок абалы өтө жакшы. И бул мультистресс дегендей, бул бүт организмди баштан баштап бутка чейин бүт баарын тартканга эмеси жетет. Күчү жетет. Күчү жетет. Аябай көп эмеси жетет. Бир суроо да, Болот мырза. Мисалы Оштогу, Бишкектеги баягы компьютердик томография иштетип аткан частный ушундай борборлор бар. Ошолордогу аппараттарга салыштырмалуу кандай? Бирдейби? Поколениясы ошолорго? Биздин түштүк Кыргызстан боюнча бул аппараттан күчтүү аппарат мен бар экенин уккан эмесмин. Бул түштүк Кыргызстандагы эң чоң аппараттардын бири. Эң жакшы заман талабына жооп берген аппараттардын бири деп эсептейм. Демек акыркы үлгүдөгү медициналык жабдууну алып келип койдуңуздар. Ооба. Сонун. Азаматсыздар. Бунун баары эл үчүн. Элдин ден соолугу, элдин саламаттыгы үчүн. Бул жерде ар бир эле пациентибиз келип кийинип, бул жактан кийимдерин кийип, чечип, анан кийин бул жака ар бир пациентибизге жаңы шешеп, и албетте каалагандар болсо моундай шариаттын негизинде дегендей халаттарды кийип, аураттарын жабып, халат берет экенсиздер да? Халат беребиз. Ар бирине жаңы халаттарды беребиз. Машалла. И бул жака түшсө болот. Бул аксакалыбыз азыр өпкөсүн тарттырып атат. Пневмония. Эми өпкө оорусу. Өпкө оорусуна эми жөтөлдөн улам дегендей. Подозрение кылып тарттырып атат. Бул жерде мисалы бизге пациенттер ушундай эки жолу оора болуп калгандар болуп атат да. Себеби биринчи рентгенге түшөт. Жөнөкөй рентгенге. Жөнөкөй рентгенге түшкөндөн кийин кайра эле врачтар информациясы аз болгондуктан бизге кайра кайрылууга туура келип атат да. Ошон үчүн мен айтар элем, түз эле томографияга түшсө облучение дагы, ден соолукка зыяны дагы азыраак болмок дагы, и жакшы ден соолукка маалымат, кандай десем, таза диагностикасын алып кетмек да. Акыркы таза диагностика. Таза диагностикасын. Ишеничтүү диагностика. Ишеничтүү диагностикасын алып кетсе болмок да. Ошого мен айтат элем, ошол түз эле бизге келсе, температура чыгабы, ошо иш кылса жөтөл болобу, баш ооруйбу, иш кылса кайсыл жердеге томография тартыш керек болсо, ошондо бизге эле прямой келсе, ошол биз тартып диагностикасын коюп беребиз. Жакшы. Болот мырза, ушул жерде сөзүңүзгө аралжы. Бул компьютердик томографиянын баягы излучениясы, ден соолукка зыяндуулугу кандай? Мисалы рентгенге салыштырмалуу. Бул жерде бул компьютердик томография, бул биз бир жерди гана тартабыз. Мисалы органа грудной клетки деп коет, көкүрөктү гана тартабыз. А бул ушул жер гана облучение болот. А мисалы рентгенде бул алыстан берет дагы, башка органдардагы зыян тартып калышы мүмкүн. А биздики ушул определенный гана частты алабыз, ошол жерге гана облучение берилет да. А мисалы азыркы акыркы Россиянын учёнуйлары айтып атат, боюнда бар аялдар керек болуп калса рентгенге түшпөй эле түз эле томографияга түшсүн деген нерсени айтып атат да. Себеби рентгенге түшсө облучениясы томографияга караганда көбүрөөк болот деген акыркы маалыматтарды биз угуп атабыз. Ошон үчүн
биздин томографиянын облучениясы рентгенге караганда азыраак. Азыраак. Ооба, азыраак. Бирок облучения болот. Бул томографияны учёнуйлар айтат, бир жылда 4 жолу түшкөнгө уруксат дейт. Бир жылда 4 жолу түшкөнгө уруксат дейт. А 4 жолдан ашыкча түшсө, облучения көп болуп, ооруга чалдырып калышы мүмкүн дейт. Мүмкүн дейт. Ооба, мүмкүн дейт. А, жакшы. Бул абалыбызда азыр өпкөсүн тартасыздар. Өпкөсүн тартабыз. Өпкөсүн тартасыздар. Бир адамга канча убакыт кетет? Бир адамга убакыт регистрациядан результаты чыккан, пленкасы чыкканга чейин ашып кетсе 15 минут убакыт кетет. Болбосо тест тартсак 12 минутада чыгара алабыз. 12 минутада чыгара аласыздар. Ооба. А, жакшы, тез эле болот экен, а, буюрса? Буюрса, ооба. А, жакшы. Быйыл бая карантин мезгилинде мен да кошто томографияга түштүм эле. Ушундай аппарат болчу, бир аз башкачараак болчу. Кыскасы окшош экен да. Ооба. Так, нарак өтөлөм, бир катар тартабызбы, кандай? Ооба, бир катар аз тартканды көргөзө эле. А, жакшы. Ооба, результатыңыз жакшыгыз чыксын. Ылайым ден соолукта болуңуз, көп жашаңыз. А, жакшы. Ден соолукта болуңуз. Оорубаңыз. Макс. Оорубаңыз. Так, бияка киребиз эми. Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Жаксыздарбы? Кассада өзүңүз экенсиз, э? А, жакшы. Касса демекчи, прейскурантта азыр прейскурантта. Азыр эми тааныштырабыз, а? Баалар канчадан болот? Ооба. Кезек сизде окшойт. Микрофонду бериңизчи. Кана? Атыңыз ким? Максат. Максат мырза. Так, баштай бериңиз. Кантип тартабыз? Больнойду жаткырып алгандан кийин, биринчи данныйларын жазып алып туруп, кийин тартууну баштайбыз. Бул прямой, анан боковой топограмма деп коёт. Ошондон кийин срез коюп, азыр мен сизге көрсөтөм ал нерсени. Так. Кандай кылат экенбиз? Азыр көрөлүчү. Абалыбыз жатат наракта, аппаратта. Чалкалап. Так, бул жагы мына. Больной менен түз байланышуу бар бул жерде. Больнойго жаман болсо, же болбосо бир дискомфорт болгон болсо айтса, биз угабыз бул жерден. Биз алар менен да сүйлөшүп байланышсак болот. Түз байланышсак болот. Түз байланышсак болот. Өзү начар сезип калса, сразу стопту аз токтотуп чыгарып, жардам көргөзүп, өзү тийиштүү эмелерди көргөзөбүз бул жерде. Так, баштадыкпы? Демди кармады да? Бул жерде основном сүрөткө, эмеге, томографияга сүрөт тартууда кыймылдабай жатуу зарыл да. Ошол максатта ар бир кыймылын биз бул жактан байланышуу менен өзүбүздүн норма протокол деп коет, ошол менен тартабыз да, айтып деп түшүндүрүп, информация берип. Мындай срез, прямой топограмма деп коет муну. Ушундай срез алып туруп, өпкөнү кайсыл жерден кайсыл жерге алыш керек экенин алып туруп, анан тартууну улантабыз. Бул жерде уже майдалайт сүрөттөчү. Аксиальный срез кылып туруп, майдалап чыгат. Бүт плоскостьта көрүп майдалап, э? Бүт плоскостьта көрөбүз деп көрүнчү. Булуң бурчуңун бүт баарын көрөбүз бул жерде мен. Так. Дагы бир жолу тартылабы? Дагы бир жолу тартылат. Азыр биз ориентировочно тарттыңыздар, а? Таптык да биринчи сүрөттөчү. Ориентировка алыш үчүн. Компьютерная томография бул рентгеновское облучение с компьютерной обработкой дегендей, бул жерде ошол нерсени компьютерден өзүбүз регулировка кылабыз да бул жерденчи. Түшүнүктүү. Түшүнүктүү. Дагы бир жолу дем албай жатыш керек болот. Жакшы. Бул жактан ушундай сүйлөп турат экенсиздер же записти берет экенсиздер да? Чукур дем алыңыз, демди чыгарбай туруңуз, деп, а? Ооба. Чукур дем алганда, демди чыгарбай турганда ошондо жакшы тартат да, э? Ооба. Мына караңыздар, көрдүңүздөрбү? Дем ала бериңиз дейт мына. Көрдүңүзбү? Жакшы. Дем албай туруу менен дем алгандын ортосунда божомол менен 20 секунд, 15 секунд убакыт кетет. Ошогочу дем албай жатканда. Ошол кезде бул өпкөнүн узундугуна, көлөмүнө карап туруп, больной өзү демди кармап туруш керек. Сүрөт дагы ошого карап чыгат дагы. Чыгат. Убакыты ар кандай болот да, ар пациентке. Түшүнүктүү. Түшүнүктүү. Кана?
Болду эми же 3-жү жолу тартылат. Болду. Бул эми пациентти уже тартып бүттүк. Эми пациентти акырын чыгарып, бул жакта сүрөтүн обработка кылып, пленкасын даярдап берип, информациясын предварительно айтабыз. Диагнозда эмне оору табылып айтабы, ошонусун биз предварительно айтып беребиз. Пленкасы кандай? Бая рентгендегидей мындай сууга малынып чыгабы, кандай болот өзү? Же принтерден чыгарасыздар? Принтерден чыгарып бизде кургак пленка сразу эле чыгат, аркасынан эле же бияктан обработка кылып, майдалап сүрөтүн даярдап алгандан кийин эле. Мындай сүрөттөрү, мына сүрөттөрү, өпкөсүнүн сүрөттөрү. Бул жерден сүрөтүн майдалап, реконструкция деп коет, реконструкциялап алып туруп, анан чыгарып бересиз. Анан чыгарып беребиз. Пленканын чыгышы примерно канча убакытта болот? 5-10 мүнөттүн ичинде чыгат. 5-10 мүнөттүн убагында чыгат. Көрдүңүздөрбү? Компьютердик томография. Абабыздын ден соолугу зыңк, зыңк. Жакшы. Оорубасын ылайым. Эч ким оорубасын. Так, азыр мына буйурса көрүп атасыздар. Жыйынтык чыкса, азыр эми пленканы бир катар карап көрдүңүз окшойт, а? Бул жактан принтерден чыгарат экенсиздер да? Ооба. Так, Болот мырза, микрофонду алсаңыз. Бул эми пленка ошондо канча убакытта чыгат деп ишенсек болот пациенттер? Пленканы 5 мүнөттүн ичинде чыгарып беребиз. Ошол пленка чыгары менен эле бул мындай да информацияны толук берет да бизгечи. Ал пленканы карап туруп жогорку билими бар врачтар, өзүбүздүн докторларыбыз көрүп почти бир 95-98% информация ала алат. Уже биздин врачтарыбыз коронавирус менен иштеше берип ковидолог болуп кетишти. И ушул пленканы карап туруп сизде мынча нерсе бар экен, мынау нерсе бар экен, сиздики вирусный экен, сиздики бактериальный экен деп туруп айтып бере ала турган болуп калышты. Айтып бере албай калган кээде спорный вопростор болуп калат. Биз ошолорду өзүбүз жазабыз. Мына эме кылсаңыз көргөзүп берейин мисалы. Так, бул жакта? Бул жакта мисалы как раз ошол коронавирус убагында тартылган пневмония менен жабыркап жаткан пациенттерибиз бар. Мисалы карап турсаңыз, бул өпкөнү мондойнон тарткандагы сүрөтү. Бул мисалы ошол эле мынау пневмонияны көрүп атасыздар, бул жерде пневмония көрүп, бул өпкө. Бул өпкө болуп эсептелинет. Анан бул өпкөгө жашап жаткан вирустардын сүрөтү мынтип чыгат бизгечи. Мына жерде көрүнөт экен да? Ооба. Ушулар коронавирустун белгилери болуп эсептелет. Белгилери. Ооба, мына. Мисалы, мына көрсөңүздөр, мына лев деп турат, бул сол өпкө таза. Оң өпкөдө ушундай пневмония бар. Бир аз жабыркап тур да, э? Ооба, ооба. Бунун арасында бул жакты көрсөңүз, мисалы, биз ошол эле жүрөктү да көрүп бере алабыз. Ушунун арасында моундай караттырсак, мисалы, мынау омурткаларды көрүп бере алабыз, мисалычы. Мынау пациентибиздин жүрөктөрүн карасак, мисалы жүрөктөрүнө кан эме туздар толгон, могул кан тамырлар, жүрөктүн кан тамырларына кальцийлер орношкон. Ушуларды диагностика кылып, таза кылып чыгарып, 100% диагностика кылып чыгарып берүүгө мүмкүнчүлүк бар. Мүмкүнчүлүктөр бар албетте. Аппараттын күчү жетет экен да, бүт э? И албетте биз эгерде бул жерде билбей калган вопросторубуз болсо, билбей калган патологиялар болсо, биз албетте Бишкектен жана Россиядан өзүбүздүн врачтарыбыз бар. Ошол врачтарга ушул эле сүрөттү ушундай эле форматта Google Disk дегенге жүктөп туруп эле и ошол врачтарга жөнөтсөк, алар бизге онлайн аркылуу жазып, бизге билбеген вопросторубузга жооп бере алат. Бул жерде биз диагностикадан эч качан аксабайбыз. Себеби биздин күчтүү кандидат медицинских наук врачтарыбыз бизге онлайн түрдө жардам берип, бизге заключение жазып берип турушат. Заключенияны демек чогуу чыгарат экенсиздер да? Албетте, чогуу чыгарабыз. Ооба, чогуу чыгарабыз. Эми бул жерде биз мына максатты көрсөңүздөр, сүрөттү тандап бүтүп калды. Бул жерде керектүү жерлерге, керектүү жерлерди алып, уже сүрөт мынау пленкада эсептесеңиздер, ошол пленкага жайгаштырды и уже принтерге берип атат. Берип атат, а? Берчи, кана? Печат. Печатка берип атат. И уже печатка кетти, уже аксакал чыккандан бери почти 5 мүнөт өткөн жок. Ооба. Но биздин сүрөтүбүз уже почти что даяр. Даяр, азыр чыгат. Ооба, уже чыгып атат. Мына карап турсаңыз. Бул рентгендегидей алеге күтүп туруңуз деп анан мындай чекесине кагаз жабыштырып
суға малып алып чықпайтын да сіздер да? Біздікі сухой вариант. Сухой вариант. Құрғақ пленка деп қойды бұл нәрсені орысшасы. Анан бұл жерден уже пленкаусы чығады. Чыққандан кейін уже біз пациентке предварительный диагнозын айтамыз сразу лечи. Ақсақал сізде мынандай екен. Сіз қыжалат болмаңыз. Же болмаса сізде мынандай екен, врачқа барып сөз көріңіз. Деп предварительный алдын ала диагнозын айтамыз. Анан окончательный 100% диагнозына бир нече уақыттан кейін келіңіз. Же болмаса ертең сар менен келіңіз деп тұрып айтамыз. Мына уже көріп отырсыздар. Ең ақыры ұшында заключенияны бір сутка ішінде жазып бере аласыздар ма? Ауа. Мына пленка шықты. Мысалы, бұл пленканы сіз теле өзіңіз теле қарап көрсеңіз болады. Мысалы, мына өпкені ұшындай өпкені көреміз. И өпкесі азыр ақсақалдың өпкесі предварительно таза. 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 Машалла. Құдайға шүкір. Таза. Ауа. Құдайға шүкір. Ауа. Соны болып тұра. Азыр емі бұны біз ақсақалға береміз. И ақсақалдың жөнөткөн врачына кайта барыңыз деп жөнөтөбүз. Жөнөтөбүз. Пленканы алып алып бара берет. Ооба. Сүйүнгөн боюнча. Ооба, буюрса. Машалла. Сону. Аксакалга бере бериңиз. Сиз Марат мырза. Максат. Максат мырза. Аябай жакшы мындай тез иштеп чыгарып бердиңиздер. Ар бир пациентти ушинтип иштейсиздер, э? Ооба. Ошондо азыр эми грудной клеткасын тартты. Ооба. Мындай тулку бойдо эмнелерди дагы тартасыздар? Баштан баштап каерге чейин болот эми? Бизде общий тарту деген жок. Ар микрофонду алып алабыз. Ар адамдын тулку боюнун ар эмесин бөлөк-бөлөк тартабыз. Баш мээ өзүнчө тартылат, көкүрөккөдөн өзүнчө тартылат, ички органдар өзүнчө тартылат, башка-башка протоколдор менен тартылат да болчу. Мисалы башты тартып, көкүрөктү кошуп тарта албайбыз да. Бөлүп-бөлүп тартылат. Экөөнө эки башка пленка чыгыш керек болот. Эки башка заключение чыгат. Көз, кулак, дагы баш сөөктөр баары тартылабы ошондо? Башты мисалы үчүн мисал келтирсек, башта мисалы үчүн мурун айланасында синустар деп коет. Ошолор тартабыз. Баш менен сөөктөрү, гаймеров пазухалар. Баш мээ өзү, сөөк, сөөктүн 3D реконструкциясы менен чыгарылат бул жерчи 3D. Сөөктүн өзү. Андан ылдый түшө турган болсо? Андай ылдый түшсө көкүрөккөдөн ал жерде жүрөк, бездер, жүрөк жана өпкө аралык бездер деп коет, лимфатический узел деп коет. Андан кийин ички органдар ал жерге бөйрөк, өт, печень, дагы бүт ошол жердин айланасында бездер, бүт ичинде эмне кандырсыжон көрсөтө бересиздер. Чыгарабыз. Чыгарасыздар. Жакшы экен. Мисалы баягы муун, кол бут дегендей. Ал жамбаш сөөк, ылдыйкы бут, эки бут, ар биринин отдельно отдельно жамбаш, тизе, кызлашык, чыканак, анан дал сөөгү болуп алар дагы деле тартабыз. Тартасыздар. Азаматсыздар. Сонун. Болот мырза, микрофонду алыңыз. Прейскурант кандай? Баалар кандай? Бизде прейскурант биз түштүк Кыргызстан боюнча эң арзан тарткан частный бир клиника бар экен. Ошонун ошто иштейт экен. Ошол частный клиниканын баасынан биз 100 сом арзан кылдык. Бир аз арзан кылдык. Демек биздики аппаратыбыз дагы мощный и диагностика да жакшы и акчасы дагы арзан. Мисалы биздин Нокаттын эли көп эл и бул батыш зона бар, мисалы Кадам жай бар, Кызылкия бар, Баткен бар, Лейлек бар. Ошол жактан келген пациенттерибиз Ошко оора болбостон, очередь күтпөстөн, мисалы эми айта бериш керек, обед кылбастан, мисалычы, жол керек кетирбестен ошол бизге келсе, бизде мындайча айтканда больного дагы чөнтөгүнө да жакшы болот экен и диагностикадан дагы биз аксабайбыз, буюрса жакшы диагностика кылып беребиз. Эми бул жерде эң эле кымбат обследование деп коебуз. Бул органы грудной клетки ички органдар болуп калат. Ички органдарды тартып беришибиз 2800 бүтөт. 2800 сом менен ички органдардын баарын тартып беребиз. Буюрса биз келечекте бул нерсени баасын арзандатайлы деген ниеттерибиз бар. Оо, машалла, жакшы. Албетте, бул жерде бүт баары жазылып тура. Бүт баары жазылган, ооба. 2800дөн 2800гө чейин экен, примерно 2200, 2400дөн баштап, э? Ооба. Ар түрдүү экен, дейм, органдарга жараша. Ооба. Анан бул жерде бизде
суббота, воскресенье күндөрү бизге скидкалар каралган. И буюрса биз эми жаңы эле ачылгандыктан буюрса пенсионерлерге, инвалидтерге, анан кийин мисалы колу жокторго, колунда каражаты жокторго биз албетте скидканы карайбыз. Буга чейин мисалы кээ бир учурларда жарым ценасына тарткан учурлар болду, бекер тартып берген учурларыбыз болду. Биз бул нерсени өзүбүздүн программабызга киргизип, албетте арзандатууларды мындан кийин дагы кылабыз, чтобы элибиз кыйналбасын, элибизге жеңил болсун деген максатта. Иш күндөрү кайсы күндөр? Биз 24 саат 7 күн. 24 саат 7 күн. 24 саат 7 күн. Круглосуточно, түнү күнү. Круглосуточно иштейбиз, ооба. Машалла. Ооба. Сонун. Болот мырза, аябай жакшы маалымат бердиңиздер. Менимче, бул компьютердик томографиядагы ишмердүүлүк кандай жүрөт, эрежеси кандай болот, кандай системада тартылат, элге түшүнүктүү эле болду окшойт. Ооба. Айрыкча ушул аймактын элине жакшы болуп туруш. Жакшы маалымат бердиңиз, сизге ыраазычылык билдирем. Бирок битте суранычым бар. Битте суранычым бар. Колунда жок болсо, же майып болсо, биздин атыбыздан бирөөсүнө жардам берип, бесплатный кылып бере аласызбы? Албетте. Тез кабардын атынан. Албетте. Бир ошентип бериңиз. Макул. Соуп болсун, сиздерге да соуп болсун, бизге да сообу тийсин. Макул. Ушуну суранат эле. Макул. Оштон келгенибиз жок дегенде ушу бир адамга пайдасы тийсин дейм да. Макул. А ошентип эле. Макул. Мына көрдүңүздөрбү? Булар өздөрү тандайт, анан бизге кийин отчетун берип сүйүнчүлөп коет. Мен сизди күтөм. Макул, макул. Албетте. Жыйынтыктайлан да? Макул анда. Эми ошол Ноокат элине жана мынул батыш зонага кайрылат элем. Деги эле Оштон көрүп аткан көрөрмандар болсо, очередь күтпөстөн бизге келсеңиздер, биздин аппаратыбыз аябай тез иштейт. Диагностика жакшы. Бизге келип түшүп, өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздар үчүн ушул томографиядан өтүп, бир жылына бир жок дегенде бир жолу өтүп турсаңыздар, ден соолукта болобуз, Кудай буюрса. Буюрса. Негизи оорунун алдын алып жашашыбыз керек да. Албетте. Ошондо оору айтсы буюрса. Оорунун алдын алып жашаган жакшы. Эң акыркысы жолду өзүңүз бир түшүндүрүп коюңуз. Мен азыр бияктан келдим. Больницанын ичи менен. Больницанын жетекчилигине ыраазычылык билдирем. Аябай жакшы оформление кылып, сонун кылып жасап коюпту. Ооба. Ыраазычылык билдирем. Буякта дагы жол бар экен, бияк менен келсе да болот. Ооба. Эки жак менен келе беребиз. Ооба. Азыр бизде ошол Ноокат аймактык ооруканасына келгенден кийин эле чоң главный воротабыздан кирсек болот. Же болбосо мынул травматологияга, эски травматологияга өтчү жолдун жанында ошол АДО деп коебуз. Приемный отделениянын жаңы дарбазасы ачылган. Ошол дарбазадан дагы келсе болот. Рахмат. Албетте келсе болот. Рахмат. Анда жыйынтыктайлы. Аман болуңуз. Сизге да рахмат. Ден соолукта болуңуз. Мына ушул жерге ким келип томографияга түшкөн болсо, алардын баарынын результаты, жыйынтыгы, заключениясы өздөрү каалагандай жакшы чыксын деп тилек кылалы. Эч ким оорубасын, ден соолукта болуңуздар. Экрандагы телефон номерларга чалып келе бересиздер. Көрүшкөнчө.